жана патрульный машиналар чыкпадыбы азыр 400-гө жакын. Үстүндө камералар коюлган, бүт бардыгы нарушенияларды фиксация кылат экен. Телефон менен сүйлөшкөнүң, сплошная ылдамдыкты көбөйткөн, встречка, иши бүт нарушенияны фиксация кылып, автоматтык түрдө эмеге базага штрафты киргизет да. Анан ошондон кийин ошол видеонун түбүндө эмелер турат да, комментарийлерчи. Булардын максаты элдин канын соруш экен да, анан кийин андай мындай нааразы да, нааразы. Мен наоборот, мен ошого мындай сүйүнүп атам да. Сонун болду да, сонун болду. Ол за рулем бараткан эмелер ушундай бир адамдар, участник дорожного движения, ушунчалык тойгоздуу, ушунчалык наглый, түркөй, анан көк бет подрездить этип аткан, встречкага чыгып аткан, еще сен встречкага чыгып алып, еще сен полосаңда келет, сага еще маргать этет, кач деп, сен каякка качасың сен? Обочинага чыгып кетишиң керекпи? Ушундай наглый да, тупой. Мына ошондойлорго сонун болду. Эгерде силер ошо эрежени бузбай нормальный жүргөнүңөрдө, встречкага чыгып бирөөлөрдү сүзүп кетип өлтүрбөгөнүңөрдө, мындай нерсе болмок эмес. Ошол мына канча жылдан бери ушул нерсе уланып келди. Встречкага чыгып аткан, лоп сүзүп аткан, бир нерсе болуп аткан, тебелип кетип аткан, башка болуп аткан, ошондой населенный пункттарда 90-120 менен учуп өтүп аткан, ошондой кылып атканыңар үчүн анан ушундай чараларды колдонуп атышат. Туура кылат, сонун кылат. Нарушать этпегиле, нормальный жүргүлө. Нормальный жүрсөңөр штраф албайсыңар. Так что мен колдойм, молодец, бизде дагы эме болсун, тартип болсун, эрежени сактайлы, мыйзамды бузбайлы адам бололу.